Сиздер көрүп турган бул курулма С-75 зениттик ракеталык комплексинин ракеталык орнотмосу. Бүгүн дал ушундай курулмаларды колдонууну билген абадан кол салуудан коргонуу күчтөрүнүн 3629 аскер бөлүгүнүн түзүлгөн күнү. Аскер бөлүктөн 62 жылдык түзүлгөн күнү менен куттуктайм. 2024-жылдын 27-апрель күнү абадан кол салуудан коргонуу күчтөрүнүн 3629 аскер бөлүгүнүн түзүлгөндүгүнүн 62 жылдык мааракеси өткөрүлдү. Иш чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, Коргоо министрлигинин Түштүк Батыш оперативдүү командачылыгынын кол башчысынын орун басары, Кыргыз Республикасынын баатыры, атактуу космонавт Салижан Шарипов жана ардагерлер катышышты. И продолжите славную традицию наших вооруженных сил Кыргызстана. Поздравляю. Аскер бөлүктө өз ишинде ийгилик жараткан аскер кызматкерлерине жогорку аскер жетекчилиги тарабынан грамота жана сыйлыктар тапшырылды. Урматтуу абадан кол салуудан коргонуу күчтөрүнүн 3629 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы, майрамыңыздар менен!